Адамзат карылыкты каалабаган менен ага жетүүгө умтулат деген сөзгө Айымзада эженин үйүнө барып, аны менен жүз көрүшүп барлашканыбызда дагы бир жолу ынандык. Анткени анын үй толгон неберелери, бойдогу чеберлерин көрүп, суктануу менен биз да ушул эжеде элге пайдабыз деген эмгекчил инсан болсок экен деген ниетте турдук. Тынчтык демилгелери менен жалпы кызыкчылыктарды издөө эл аралык уюмунун кызматташтыгындагы жаштан эки жаштар Кыргызстандагы тынчтыктын жана туруктулуктун элчилери долбоорунун алкагында Карабак айылында кары картаңдар менен жалгыз бой энелерге үй тиричилигине кам көрүп кол кабыш кылууну колго алышты. Анткени Айымзат чоң эне да өз өмүрүн текке кетирбей. Уул кыздарды тарбиялоо менен катар согуш жылдарында күжүрмөн эмгекчилердин катарын толуктап жөндөрүп иштеген. Уго болдуруп ушундай мээнетке жетилерибиздин бар болгонунан биз ушундай бактылуу заманга туш келип отурганыбызды ойлоп, Айымзат эже бизге канча алкы сөздөрдү айтсак да аздык кыларын билдик. Эжебиздин жүзүнөн жалпы адамзатка болгон мээримдүүлүк, боорукерлик менен кошо кайраттуулук эрктүүлүктү сезип турдук. Жаштын мындай жардамын колдоонун тарбиялык да мааниси бар дешет жакындары. Айымзат эжебизге окшогон миңдеген эжелерибиз бар үчүн дүйнө астын үстүн болбой сакталып келген. Дагы да сактала бермекчи. Энелерибиз аман болсун. Энебиздин үй бүлөсүнө амандык, өзүнө бекем, ден соолук каалайбыз. Чеген кадамыңарга айланайын жаштар, мантып бизди үйөнөсүн кеткиле биздин аркабыздан. Мантып бизди сыйлаганы чеген кесиңер, рахмат силерге. Биздин жашыбызга жеткиле балдарым. Жан бергениңерге рахмат. Биз ал шундай силерди колдоп, аскердегилерди колдоп жүрдүк. Чылда. Жардам бердик. Чылда. Милат ясын түйенде келип тосоңго чыгып отурасыңды. Жетмиш нере, эки кыбрак өтүм. Чевре, бизден ашык чевре, кудайын ашык. Мен кыз болом. Мен ашыла 4 бир уул, бир кызмын. Шул апам ден соолугу ушундай болуп, тылда иштеп, немелерде иштеп, ана ушул эме кылып жүрөбүз. 7 жылдан бери көзү азыз болуп калды. Ушунда отурат. Анан мына жаш балдар келип кемпирге жардам беришип атат. Буларга ям неме рахмат. Дайым мына ушинтип келип жардам беришип ататтар. Анан мен өзүм 8 балам бар. 22 неберем бар. Кудайыма шүгүр ден соолугу жакшы. Анашага кол кабыш кылып апам мына ушинтип багып жүрөт. Анаша дайым өмүр узак болсун апамдын. Дайым апам урматтап жүрөбүз да энди. Карабак айылы өкмөтүндө 1340 үй бүлөгө социалдык паспорттор толтурулуп, 24 категория боюнча иш алып барам. Ошол категориялардын ичинде аз камсыз болгон үй бүлөлөр, 8 үй бүлө тылдын катышуучулары, 7 үй бүлө Афган согушунун катышуучулары, карыялардын үй бүлөлөрүнө, мектеп окуучуларына, ошондой эле азыркы биз проекттер боюнча иштеп аткан жаштан долбоору боюнча жаш жеткинчек балдарды
ушул карыялардын үйүнө барып жардамдарды берип турабыз. Ошолордун катарында мектеп администрациясы тарабынан мектеп окуучуларына үйлөрүнө келип, кандай муктаждыктары, отун, суусун кабар алып, үйлөсүнө жардам берип кабар алып турабыз. Бүгүнкү күндө биздин жаштан долбоорунун окуучулары ушундай жалгыз бир кайгылардын үйүнө келип, дайыма ушул үйлөсүнөн кабар алып, ал үйүнө кандай муктаждыктар болсо, ошолор боюнча биз жардамдарды көрсөтүп, ушул долбоордун алкагында иштеп турабыз.